Ассалому алейкум, жигерлер. Биз азыр Нариман Круговойдон, бул жагы Ош Бишкек Т-образка жолго чыгып кетчү объездной жолдо турабыз. Менин артымдагы дүкөндү көрүп турасыздар. Нариман тараптан келатканда жолдун оң жак бетинде, ал эми Ош Бишкек жана Маданият айылы жактан келатканда жолдун сол жак бетинде жаңы магазин ачылды, достор. Кандай магазин десеңиздер, хоз үй тиричиликке керектүү буюм тайымдар. Азыр кирип, ичкериден көрсөтөйүн. Ачкин. Мынакей, достор, көрүп турасыздар, үй тиричиликке керек мына чара, челек, казан аяк, бар жок бар экен. Калганын ичкериден кирип көрсөтөйүн, а. Жүргүлө. Бисмилла. Мынакей, достор, кирдик. Бул жерде ошо сатуучу жигиттер отурат экен. Мына ичинде баары жок бар экен, электричество мына жагында. Отвертка, кайчы, пайчы, бүт бардыгы бар экен мына. Ключ, замок, баягы кулпулардан беричи. Ашык, машык, бүт бар жок бар экен. Мына айланадагы айылдар, сковородка хам бар экен анча мынча, мына аяштарга алып берсеңер, бетке чапканга. Тукум куруп жейбиз да, эркектер. Анан бул жагын көрсөтүп коеюн, мына смесительдер бар экен. Водомешонка, шуруповерт, кыскасы, менен башканын баардыгы бар экен. Мына сантехника каражаттары, бүт материалдар, винтиль, шинтиль, отводдор, үтүк, кыскасы, көп нерсени тапсаңыздар болот экен. Мына жакын айланадагы айылдар, мисалы, Маданият айылы бар, мына крышкалар бар экен. Эртең жазда, жайда варенье башталат сезон. Эми мына ичкериден көрсөтөйүн. Ичкериден дагы мынакей, достор, кайчылар бар экен, мына шпилькалар бар экен, размерлери менен экен. Кыскасы, мына баягы иттерге намордниктерден бери. Бул жагы скотч, бумажный скотч, ара, инструмент, баары жок ушул курулуш тармагына керектелүүчү каражаттар, инструмент бар жогу бар экен. Мына щетка, кисть, ска, мына боектор ар түрдүү. Азыр сыртта дагы трубалар бар дейт. Мына отвод, баягы канализация трубалары, анан мынаны дагы арендага берет окшойт. Көрдүңүздөр, достор, бар жок бар экен. Джиптер турат, ана немелер, эмне эле, атың өчкүр. Гофра. Сыртта склад бар экен, складтан дагы көрсөтөйүн чыгып, а. Нелер бар, бүт. Ошол жакты дагы бир тартып коелу. Электричество зымдар дагы бар экен, достор, мына. Электричество зымдар, перчаткилер, ашык машык, ключ, бар жогу бар экен, короче. Азыр эми сырттан бир көрсөтөйлү, складтан. Достор, бул жерде лопата, күрөктөргө саптар, анан мына чипталар бар экен, жаңы. Мына баягы утеплитель, трубаларды утеплить эте турган, мынандай баягы сөөр пөрлөр тосо турган ОСБ бар экен. Анан сантехника трубалар, водопровод, уголоктор, бүт бар жок бар экен. Бул жагында неме, фольга, шпаклевка, наливной пол, кафельный клей, баары бар экен, достор. Баары бар экен, мына аркан жиптерден бери бар экен, достор. Адрести түшүндүрдүм. Мына сырт жакта тартып койгон. Лопата, күрөк, казык, бочкалардан бери, щеткалардан бери. Мынадан бирди алып коюшубуз керек экен, а, машинага. Мынакей, достор, адрес мына Отор заправканын жанында. Маданият. Бул жагында Маданият айылынын башы, бул жагы неме? Нариман Круговой жак. Келип, өзүңүзгө керектүү үй тиричиликке керектүү каражаттарды алып кетсеңиздер болот. Стройкага бүт нерсени табат экенсиз, менен башканы. Мени Төлөйкөндөн табасыңар. Анан, достор, мына теплый пол дагы бар экен. Мына жерде сифондор бар экен. Баягы кухняга, душевойго, раковинага керектүү бүт каражаттар. Мыналар. Анан саат азыр 9га чейин иштеп атат экен. Эртең күн жылыганда 11-12ге чейин иштейт экен, достор. Любой магазин жабык болушу мүмкүн, бирок ушул жер ачык болот экен. Андыктан келип. Соода кылып, керектүү, тиричиликке керектүү буюмдарды алып кетсеңер болот.